Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде бүгүнкү маселе берүүнү мен Мамажан Молдоев алып барамын. Бүгүн биз коомчулукта анча белгилүү эмес, бирок абдан маанилүү кызмат пробация жөнүндө сөз кылабыз. Бул багыт коомду коопсуз кылууда жана мыйзам бузууларды азайтууда чоң роль ойнойт. Студиябыздын коногу Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаментинин Ош жана Баткен облустары боюнча аймак аралык башкармалыгынын Кадамжай району боюнча пробация органынын башкарчысы Шарапов Акжол Жаныбаевич. Саламатсызбы, Акжол Жаныбаевич? Мына бүгүнкү сиз менен маек кура турган ушул пробация маселеси бул биз үчүн мына мен жогоруда айтып кеткендей эле анча белгилүү эмес, бирок ошол эле кезде мына акыркы 5 жылдан бери колдонулуп келиптир да. Анан бирок дагы эле элибиздин арасында мындай кеңири түшүнүк жок да, ошондуктан ушул пробация деген ушул биздин Кыргызстанда качан киргизилгендигини, пробация деген эмне экендигини алгач түшүндүрүп өтсөңүз, анан маегибизди улантсак. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу алып барчу, сизге дагы бир жолу ыраачылык билдирип өтөмүн ушул эфириңизге чакырганыңызга. Анда эмесе бул Кыргыз пробация институту боюнча Кыргыз Республикасында пробация институту 2019 жылдан баштап өз ишмердигин жүргүзүп баштады. Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин алдында түзүлгөн пробация департаменти. Бул мен эгерде менден сурасаңыз, мен пробация департаментинин пробация органынын коомчулукка анча белгилүү эмес деп айта албайт элем. Себеп түзүлгөнүнө 5 жыл болду. Бул 5 жыл деген оңой эмес тарых. Кимдир бирөөлөр үчүн муга көптөгөн эмгектер, канча деген биздин пробация кардарларынын пробация көзөмөлгө түшкөн жарандардын жакшы жашоого бурулушударын себеп кылды. Мен анча белгилүү эмес мамлекеттик институт деп айта албайм. Ага чейин, буга чейин биздин мыйзамдарга ылайык, жазык мыйзамдарына ылайык пробация органына чейин Кыргыз Республикасында ошол жазык аткаруу инспекциясы болгон. Коомчулукка белгилүү, мурда Кыргыз Республикасынын жазык мыйзамдарына ылайык шарттуу соттолгон, үй камагы же болбосо условно соттолгон деп айтылып калган сөздөр эле бар эле. Ошол кызматтардын кийинки кызмат бул дүйнөлүк өнүгүүгө карай, тажрыйбага карап Кыргыз Республикасында дагы ошол пробация институту түзүлгөнүгө 5 жыл болуп, өз ишмердигин бүгүнкү күндө мамлекетке салым кошуп, жарандарыбызды, соттолгон жарандарыбызды коомго кошуп, жакшы оңолуусуна салым кошуп иштеп келе жатат. Негизи ушул пробация кызматынын негизги максаты, анын милдети эмнеде? Пробация коомдун коопсуздугуна салым кошуу, ошол пробация кардарларынын кайра оңолуп, коомго социалдашырып, кайра оң жолго түшүп, кайра кылмыш жана укук бузуу жолдоруна түшпөсүнүн алдын алуу болуп саналат. Негизи мына пробацияга кабылган жарандарга кандай ыкмалар бүгүнкү күндө колдонулуп атат аларга? Ушулар боюнча айтып берсеңиз. Кайсы учурда колдонулат? Кыргыз Республикасынын жазык кодексине ылайык атайын өзгөчө бөлүгүнүн беренелердин талаптарына ылайык кээ бир соттолгондор, бардыгы эле эмес, мында оор кылмыш жана өзгөчө оор кылмыштарга соттолгон жарандар пробация органынын кардары боло албайт. Атайын өзү мыйзамдарга каралган беренелер боюнча соттолгондору сот ылайык деп тапса, жаза чарасынын мындай айтканда темир тор артында эмес, жаза өтөө мекемелеринде эмес, ошол ата энесинин, үй бүлөсүнүн жанында болуп, коомдон обочолонтпостон пробация органында көзөмөлдө болуп, жазасын өтөйт. Бул көрүк гумандуу жагына ой эткенден ушул бир тараптан албетте гумандуу жагы, кайра баягы соттолгон жаранга коомчулуктагы терс стигманы азайтуу. Мындайча айтканда түрмө калкын азайтып, ал жака темир тор артына жарандарыбызды жөнөтпөстөн, жанагы жогоруда белгилегендей, коомдон бөлбөстөн, коомго кайра социалдаштырып, адаптация кылып, оң жолго салуу болуп саналат.
Бүгүнкү күндө абдан коомубузда көп болуп жаткан жанагы жемкорлук боюнча жана ошондой эле контрабанда, мисалы ушул кылмыштар менен түшкөндөргө пробация колдонулабы жокпу? Урматтуу алып барчу, бул коом эң жакшы суроо болду. Коопчулуктагы буга кызыгуусу болсо керек. Биздин Кыргыз Республикасынын жазык мыйзамдарына ылайык ошондой эле бул коррупция, мамлекеттик кызмат бөлүгүндө кылмыштарга каршы кылмыштарда, контрабанда, башка ошондой эле баягы инсандын жыныстык эркиндигине жана кол тийбестигине каршы жасалган кылмыштарга, террористтик, экстремисттик кылмыштарга пробация колдонулбайт. Бул жагынан эл журт мындай камсанабай эле болсо, Ал эми камсанабай эле койсун. Жакшы, Азулзаманович, ал эми мына бүгүнкү күндө биздин коомубузда абдан дүйбөлөлүк чыр-чатактар көбөйгөн учурлар болуп атат да. Анан биздин ушул кылмыш жаза кодексиндеги жанагы үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча камалгандарга пробация колдонулабы, колдонулбайбы? Ушул боюнча дагы айтып өтсөңүз, канчалык деңгээлде колдонулса? Жакшы суроо бердиңиз. Бул деле азыркы кыргыз коомунда өтө бул бүт жетекчилерибизден тартып жөнөкөй катарда карапайым адамдын көңүлүн бурган, көңүл чордондо турган биздин көйгөйлөрдүн бири ооба Кыргыз Республикасынын үй бүлөлүк чыр-чатактар жана байланыштуу кылмыштар Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 177-беренесинде белгиленген. Ал эми анда үй бүлөлүк ал эми укук бузуулар жөнүндө кодексинин 70-беренесинде белгилеп өткөн. Бул беренелерде кылмыш жаза кодексинин үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча беренеси 177-беренесинде бул кылмыштын стадиясына кылып анча оор эмес деген кылмыштар стадиясына киргендиктен бул боюнча соттолгон жарандарыбызга сот тарабынан белгилеп өтөйүн, сот тарабынан пробациялык көзөмөл белгиленет. Бардыгы эле башка жаран соттолгон жарандарга да пробациялык көзөмөл бир гана соттун өкүмү менен дайындалат. Бүгүнкү күндө мына Кадамжай районунда учурда канча адам пробация көзөмөлүндө турат жана алар менен мындай кандай иш алып барып атасыздар да? Жакшы суроо экен. Кадамжай району боюнча пробация органында азыркы күнгө карата 80 тегерегинде кардар бар. Каттоосунда турган бул белгилеп кетчү жагдай, бул сан өзгөрүп турат. Себеби пробациялык көзөмөл же башка нелер мөөнөтү менен дайындалат. Же жаңы сот актылары келгендиктен улам мөөнөтү бүткөндөр чыгат, сот актылары кайра жаңы дайындалгандар келет. Ошого бир көйүп дагы мөөнөт бүткөндөр чыгып дагы ошол өзгөрүп турат. 80ге жакын каттоодо турган кардаларыбыз бар бүгүнкү күндө. Бул боюнча алардын кандай кылмыштар боюнча пробация көзөмөлүнө алынды? Ал негизи кандай кылмыштар менен алар ошо укук бузууларды кылышкан? Негизинен пробациянын кардалары жакшы суроо болду. Пробациянын кардалары өзүңүзгө белгилүү болгондой Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинде 60-беренесине ылайык баягы жаза чаралары белгиленген. Ошол кылмыш кылган же ошол баягы чыны кылмыш кылган деп табылган жаранга карата коомдук жумуш, түзөтүү жумушу, эркиндигинен чектөө, айып, анан акырында ошол эркиндигинен ажыратуу түрүндө жаза чаралар каралган. Ошолордун ичинен пробация органы коомдук жумуш, белгилүү бир кызмат ордун ээлөө жана белгилүү бир укугунан ажыратуу менен соттолгондорго, түзөтүү жумушуна соттолгондорго, ошондой эле эркиндигине чектелген менен соттолгон жарандарга ошондой эле 82-беренесине ылайык пробациялык көзөмөл дайындалган адамдарга көзөмөл жүргүзөт. Ал эми Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинин 561-беренесинин талаптарына ылайык Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексине ылайык коомдук жумуш жазасы дайындалган укук бузуучулар тарабынан коомдук жумушту аткаруусу пробация орган тарабынан жүргүзүлөт.
Мында коомдук жумушка дайындалган пробация кадрлары жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында, башкача айтканда айыл өкмөттөрдө, шаардык мэрияларда өзүнүн сот дайындаган жумуштарын аткарат. Мына азыр айтып жатасыз, Кадамжай районунда 80ден ашын жаран пробация көзөмөлүндө депчи. Биз билгенден Кадамжай району калкын саны боюнча областагы эң калкы көп райондордун бирине кирет. Анан бүгүнкү күндө бир пробация кызматкери канча жаранды көзөмөлдөйт? Негизи барбы ушундай бир чектөөлөр же болбосо ушундай бир? Негизинен бир кызматкерге мынча сандагы пробациянын кардары мынча сандагы деп чектелген эмес. Бирок ошол райондогу кылмыштуулукка кирмемегендиги абалга жараша соттук актылардын келип түшүнө жараша 30дун тегерегинде ошол пробациянын кардарлары туура келет. Ушул кылмыштуулукту алдын алууда ушул пробацияны колдонуу канчалык натыйжа берип атат? Бүгүнкү күндө мына сиздин өзүңүздүн практикаңыздан айтсаңыз, канчалык деңгээлде ушул пробацияны колдонуу акыркы 5 жылда колдонулуп атат? Ошол натыйжасы кандай болуп атат дейм да негизи? Натыйжасы сурап жылоолорго караганда ошол пробация кардарларынын бизге билдиргендерине караганда бул өтө оң натыйжасын берет. Себеп дегенде, эгер ошол соттолгон жаран темир ошол жаза өтөө мекемесине кетип калса, үй бүлөсүнөн ажырайт, башка жумуштарынан ажырайт. Ошондуктан баягы ал жакта жаза өтөө мекемесине жүрүп калганда бул жакта жашоо шартында социалдык көйгөйлөр, балдарын тарбияласуу, башка өзүңүздөргө белгилүү болгондор көйгөйлөр катталат. Ал жерде мисалы ата-энелери болот, жаш балдары болот. Ошо болгондуктан андан көрө пробацияда каттоого туруп, пробацияда жазасын өтөсө, үй бүлөсүнүн жанында болуп, балдарын таалим тарбиясы менен баягы башка экономикалык абалындагы өзүнүн үй бүлөсүн карап, чарбачылык жумуштары менен кадимкидей алек болуп тура берет. Болгону ай сайын 2 жолу жана башка да мыйзамдарда каралганда керектүү учурларда пробация кызматкеринин чакыруусу менен биздин органга келип, алдын алуучу маекке жана ошол каттоого барып турат. Демек, пробацияны колдонуу бул канчалык ошо коомдон ажыратпай турган тарбиялоо, коомдун ажыратпай туруп, Ооба, эң туура. Бул карасаңыз мындай өзү эле жооп айтып калды. Эгер пробация институту болбогондо, ошол канча деген соттолгон жарандар бир жылына область боюнча, республика боюнча пробациялык көзөмөлдө турбай, ошол жаза өтөө мекемесине кетип калса, канча миңдеген жарандарга туура келет да, бул жылдык эмне алганда. Аларга жаза өтөө мекемесине баргандан кийин ал жакта деле аларды караш керек, кийим кечек, тамак аш, баягы шарттарын кылып бериш керек да жаза өтөө мекеме. Ал жактан дагы мамлекетке, бюджетке, мындай экономикалык жактан мамлекетке деле, жеке өзүнүн жашоо турмушуна деле пайда алып келет пробация. Ошондуктан бул сөзсүз түрдө бул өтө натыйжасын оң деп айта алабыз. Абдан эле жумшак жаза деген дагы пикирлер бар экен да. Бул менен сиз канчалык макулсуз? Негизинен макул эмессиз? Муну менен макул деле деп деле айтсаң болот, макул эмесмин деле айтсаң болот, бирок бул мына жаңы багытка карай өнүккөн мамлекеттердин практикасы, мезгил талабы. Себеп мындак мамлекетибиз дагы бүт алдыңкы дүйнөлүк алдыда жүргөн мамлекеттердин тажрыйбасын алып, бир эле пробация, юстиция тармагында эмес, башка тармактар дагы теңдешип, ошол жака карай өнүгүү жолунда кеткенден кийин ошол мезгилдин талабы бул. Мындай айтканда, мисалы, ошондуктан сиз жогоруда белгилеп өткөндөй, буга чейинки мыйзамдарда соттолгон мындай түз тур деп айтылган болсо, мындай аскерлештирилген түзүм болгон болсо, биздин институт пробация институту болгондон кийин кардар деп, жумшак тилде баягы мындай обочолобой, социалдаштырып, ал демек жакшы ошондой мамилени көргөн жаран да ошол жерден эле өзүнө мындай психологиялык, моралдык жактан өзгөрүү болот дагы, турмушка оң көз менен жакшы психология менен ой жүгүртсө ошол жерден эле пайда болот.
Жакшы экен, мына Азыл Жаныбаевич коомго кайтаруу боюнча аракеттерди айтып атасыз. Бирок ошол аракеттерге карабастан ушул пробация көзөмөлүндө жүргөн жарандардын же болбосо мөөнөтүн өтөп келген жарандардын кайрадан экинчи жолу ушул кылмыштуулукка катталып калган учурлары барбы? Ооба, тилекке каршы пробация органында кылмыш кылып, пробация органында каттоосунда туруп, пробацияда жаза өтөп жатып, кылмыш кылган биздин кардарлар, пробациянын каттоосунда турган соттолгон жарандар бар, тилекке каршы. Бирок биз таанышып алган статистикалык маалыматтарга караганда, башка мамлекеттерге салыштырма алганда, биздин Кыргыз Республикасындагы ошол пробация органында туруп кылмышка барган жарандардын көрсөткүчү өтө төмөн деңгээлде экен. Бул жагынан биздин жыйынтык өтө төмөн. Ошо төмөндүгүнүн себеби ошол пробация кызматкерлеринин иш алып баруусунда, аларга туура багыт берип, ошол туура көзөмөлдөп, моралдык, психологиялык жактан туура тарбиялоосунда ушундай жыйынтык болуп атат. Негизи эле мындай жалпы пайыздык көрсөткүчтү алганда ошол кайрадан кылмыш кылып проценти абдан эле төмөн экен. Төмөн, чындыгында башка мамлекетке салыштырганда төмөн. Бүгүнкү күндө мына коомубузда болуп жаткан социалдык чыңалуулар, жумушсуздук, ушул пробациянын ишинин натыйжалуулугуна канчалык мындай таасирин тийгизет? Бүгүнкү күндө ушул пробация көзөмөлүндө жүргөн жарандар, мисалы, ал жумушсуз жүргөн болсо, ал эч кандай бир коомго аралашуусуга шарт түзүлбөй жаткан болсо, бул дагы пробациянын ишмердүүлүгүнө таасирин тийгизиши мүмкүнбү? Ооба, биринчиден ошол соттолгон пробация кардарына өзүнө таасир тийгизет. Биздин бирден бир дагы бир максаттарыбыздын бири ошол. Жумуш менен камсыз кылуу, мүмкүн болушунча өзүнүн бош жүрбөй, пайдалуу жумуштардын алек болушуна, эгер ал жактан кошумча биз андай керек болсо, биздин башка министрликтер менен келишимдерибиз бар, меморандумдарыбыз бар, кесиптик листелер менен келишимдерибиз бар. Ошол жактардан окутуп, атайын кесиптерге окутуп, кардарларды, албетте каалоочуларды мындай талап кылайлык. Ошолорду окутуп, жумуш менен камсызданууга аракет кылабыз. Ошондой эле миграция, эмгек жана миграция башкаламалыгы менен да тыгыз байланышта болуп, бош жумуш орундары болгон болсо, биздин пробация органында турган кардарларыбызга биз сунуш кылып, жумуштарга дайындайбыз. Пробацияга алынган жарандын мындай портретине сүрөттөп берсеңиз да, кандай адамдар бүгүнкү күндө ошол социалдык жактан портрет көзөмөлдө турат сиздерде? Мисалы, ал кандай адамдар ошол кириптер болуп калат дейм да, ушундай тагдырга кириптер болуп? Ооба, мен жогоруда айтып белгилеп өтпөдүмбү? Коомчулукта ошол пробациядагы милдетибиз коомчулуктун мындай соттолгон жаранга, пробациянын кардарына карата жаман стигмасын азайтуу, же ошону сиз айткан портреттин, жакшы портрет калыптандыруу. Демек, кээ бирлер түшүнүгүндө соттолгон же болбосо пробация кардары десе эле өтө мындай өкүнүчтүү, мындай өтө айбаттуу бир кылмышкер дегенге барышат да. Эми кылмыш түшүнүгүндө атайылып жасалган кылмыш, кокусунан жасалган кылмыш болуп айтылат. Көпчүлүк учурда булар биринчи жолу кылмыш кылгандар, баягы кокустук мындай даярданбастан кылмыш кылгандар болот. Буга портрети мындай жакшы адам, жакшы инсан, келечекте мөөнөтүн өтөгөндөн кийин дагы өтө мындан да жакшы адам болгон инсандын портретин айта алам мен сизге. Демек, оңолуу дагы келечеги бар. Ошондой учурлар болуп калат экен. Жакшы, анан негизи бүгүнкү күндө ушул пробацияга көзөмөл иштерин жүргүзүүдө канчалык сиздерде мындай жүктөм, нагрузкалар бар да, канчалык көйгөйлөр бар? Булар боюнча дагы айтып берсеңиз да. Алар менен иш алып барууда кандай сиздерде көйгөйлөр пайда болуп атат? Андай көйгөйлөрдү айтсам, өзгөчө деле бир бизде көйгөй жок. Кудайга шүгүр, мамлекетибиздин тарабынан колдоо, материалдык техникалык база менен камсыздоо жетишерлик деңгээлде. Айрыкча мына өлкөбүздө жүрүп жаткан санариптештирүү алкагында
биздин министрликке, биздин пробация органына дагы өтө пайдасы, мындай ишибиздин алгылыктуу үчүн эмеси чоң мунун. Эми Мынау жергиликтүү бийлик менен кызматташуулар кандай болуп атат бүгүнкү күндө? Мына сиздердин пробация органынын жергиликтүү бийлик органдары менен кызматташуу ошол биздин жаранды коомго кайтарууда алардын салымы. жакшыроо. Кыргыз Республикасынын пробация жөнүндө мыйзамына ылайык жергиликтүү райондук мамлекеттик администрациялардын алдында пробациялык кеңеш түзүлөт. Бул кеңешти ошол райондун акиминин орун басары, социалдык маселелер боюнча орун басары төрага болот. Анын курамы түзүлөт. Ана ошол эле пробациялык кеңеш жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, мекеме ишканаларын иш алып барат. Биз дайым бул пробация кардалары менен иш алып барууда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен өтө тыгыз байланышты иш алып барабыз. Себеп дегенде биздин пробациянын кардалары ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын тургундары болуп эсептелет. Алардын керектүү материалдарын башка менен сөзсүз түрдө ошол менен биргеликте. Анан эң негизгиси бул жерде жогоруда белгилеп өткөндөй бизге укук бузуулар, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексине ылайык, ошондой эле Кыргыз Республикасынын жазык кылмыш жазык кодексине 61-беренесине ылайык коомдук жумуш жазасы дайындалат. Ошол укук бузууга тартылган жарандарга, ошондой эле соттолгон жарандарга. Бул демек мыйзамдарга ылайык бул ушул ишке кириптер болгон соттун актысы менен тартылган жарандар ошол сот дайындаган коомдук жумуш жазасын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында, алардын карамагындагы тазалык, башка муниципалдык ишканаларда аткарышат. Бул жагынан биз өтө тыгыз байланыш иш алып барабыз. Ошондой эле биздин дагы бир пробациянын бир түрү бизге сотко чейинки пробациянын түрү бар. Бул белгилесек, бул айыпталуучуга карата сот тарабынан белгиленет. Атайын соттун токтомунун негизинде эгер кайсыдыр бир жараныбыз бүгүнкү күндө үстүнө кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп, кылмыш иши сотко өткөрүлгөн болсо, ал ошол айыпталып жаткан беренеси ошол пробациялык көзөмөл талаптарына ылайык келген болсо, соттун токтому менен бизге атайын аткаруу токтому түшөт. Ошол айыпталуучунун сиз жогоруда айткандай пробациялык портретин, анын социалдык турмуш, тиричилик шарттарын аныктап бизге маалымдама бергиле деген соттун атайын токтому түшөт. Бул бизге сотко чейинки пробация деп аталат. Ошол учурда биз ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен тыгыз иштешип, алардын жашагандыгы, социалдык абалдары боюнча ошол мүнөздөмөлөр, башка маалымат бир эмесин ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан алып иштейбиз. Бул жагынан ал тараптан алганда биз ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, мындай айтканда айыл өкмөттөр, шаардык мэриялар менен тыгыз байланышта иштейбиз. Демек, пробация көзөмөлүндөгү жарандын коомчулукка кайтып келүүсүндө бир эле мына пробация органдарынын гана иш аракеттери эмес, жергиликтүү бийликтин дагы аракети абдан маанилүү экендиги. Сөзсүз. Мына иш учурунда бул жаган эмес, биздин баягы жогоруда белгилеп өтпөдүмбү? Алар социалдаштыруу, адаптациялоо деп. Эгер ошол кардаларыбызга биз жеке келген кардаларыбызга жеке программасы түзүлөт. Мында ошол кардардын сиз айткан ошол портрети аныкталат. Мында айтканда ал керектөөлөрү, тобокелдиктери бааланат. Эгерде ал кардардын жүрүшүндө кандайдыр бир бузулган укуктары болсо, жоготулган документтери болсо, өздүк документтери болсо, ага дагы биз жардам берип, керектүү учурда ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан тартып биргеликте иш алып барабыз. Ошол эле мисалы жарандын коомго кайтып келүүсүндөгү үй бүлөнүн дагы аракети, жоопкерчилиги дагы маанилүүбү бул учурда? Ооба, сөзсүз түрдө. Мисалы сөзсүз түрдө бул биз квартал сайын мыйзам биздин талапка ылайык квартал сайын ошол биздин каттоодо турган жарандарга, пробация кадрларына үй бүлөлүк абалын аныктоо боюнча ошондой иш-чарабыз бар. Квартал сайын ошол үй бүлөсүнө барып, ата-энеси, тууган уруктары менен сүйлөшүп, атайын өзүнүн актыбыз бар, аларды эмне кылып, жана өзүбүздүн
belgilenген ишмерчемдер алып барабыз. Убакытка байланыштуу мен муну терең айта албайм. Ал бул сиз айткан жумуштарды сөзсүз жүргүзөбүз бул. Ал эми пробациядагы адам көзөмөлдөн чыгып кеткен учурлар болду. Эгер чыгып кете турган болсо, ким анын жоопкерчилигине ким алат? Сурооңузга тап жооп бере турган болсо, көзөмөлдөн дегенде бул пробациялык көзөмөлдөн качуу же каттоого келбей коюу же болбосо кайра кылмыш кылуу деп айтат элем. Бул учурда жакшы суроо бердиңиз. Бул учурда мисалы ошол эле жаран пробациялык көзөмөлдө туруп, пробациялык көзөмөлдөн кыянатчылык менен качты, же болбосо кайра кылмыш жолуна барды, же болбосо пробациялык көзөмөлдө турган жаранга кошумча милдеттер жүктөт сот. Мисалы, ошол кылмыштын алкагында келтирилген зыянды төлөө милдеттери коюлат. Белгилүү бир 6 айга чейин же болбосо 7 айга чейин деп белгилүү бир мөөнөт коет сот. Ошол учурларда анан белгилүү бир мөөнөттө үй шартын үйдө туруш керек деп. Мисалы, түнкү убакытта дейт. Бул түнкү убакытты Кыргыз Республикасынын мыйзамдалык кечки 10-дон таңкы 6-га чейин деп эсептелет. Ошол убакытта үйдө болуш деп көрсөтөт. Ошондой талаптарды бузганда биз Кыргыз Республикасынын Кыргыз жазык кодексинин 84-беренесинин талаптарына алып, кайра биз ошо сотко сунуштама беребиз. Ошол пробациялык көзөмөлдөн жарандын пробациялык көзөмөлүн жокко чыгарып, жанагы негизги жазасын өтөө боюнча, жаза өтөө мекемеси боюнча жөнөтүүнү сунуштап сотко кайрабыз. Демек, мындай учурлар болот эле, мындай коомчулук негизинен туура кабыл алып атабы? Жогоруда айтып өткөндөй, бул бир көрсөткүч аз, бирок катталып турат. Мындай учурлар болот. Сөзсүз ошол сот кайра эле сотко берип, биз сотко кайрылып сунуш берип, ошол пробациялык көзөмөлдү жокко чыгарып, кайра баягы камак жазасына жөнөткөн учурлар бар. Бирок мындай сейрек учурда. Ушул пробациялык көзөмөлдү колдонууну негизи коомчулук кандай кабыл алууда? Жана ушул пробацияны өзгөртүү боюнча дагы сиздерде мындай сунуштар болобу? Дагы кандай кылып дагы муну өзгөртсөк болот бүгүнкү күндө пробацияны? Эгер бул суроого эми коомчулук мен жакшы баа берет деп ойлойм. Чындыгында муну сырттагы сиз сыяктуу башка жарандарыбыз, сырттагы жарандарыбыз баа берсе жакшы болот. Анан өзгөртүү кошумча сунуштарды энди эми бизде тийиштүү органдар бар, жетекчилик бар, мыйзамга актыларын өзгөртүп киргизүүчү биздин мыйзам чыгаруу органыбыз бар. Ошолор карап берсе жакшы болот. Жакшы, Акжол Жаныбаевич, мына биздин эфир убактыбыз соңуна чыгып калды. Негизинен пробация бүгүнкү күндө ушул жазадан көрө адамды кайра коомго кайтаруу менен коом арасында тарбиялоо экендиги мына сиз менен болгон маекте бизге түшүнүктүү болду да. Ошол тилек ошондой аяныш тилекке каршы ошондой кылмышка барып, ошондой жаман иштерге аралашып калган жарандарыбыз ошол жаза өтөө мекемесине темир тор артына жеткирбестен пробациялык көзөмөл менен аларды кайра социалдаштырып коомго кошуу. Рахмат. Мына коомчулук бул кызмат тууралуу менимче кеңири түшүнүк дагы алды. Буга чейин дагы ошо жарандар арасында түшүнүк азыраак болсо, менимче мына бүгүн сиз менен болгон маектин жүрүшүндө дагы көбүрөөк, тереңирээк маалымат алды деп ойлоймун. Ал эми атайын ушул убактыңызды бөлүп, ушул бүгүнкү ушул пробация боюнча келип бизге маек куруп бергендиңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиремин. Мына көрсөтүүнү аяктардын алдында мүмкүнчүлүк берели. Сизде дагы кандай бир маселелер болсо, мисалы, ушул маселени айтыш керек эле пробация боюнча деген барбы айта турган маселе? Тилекке каршы мен жеке мындай чын жүрөгүмдөн, ички сезимимден айткым келет. Азыркы учурда ошол баардык мамлекетибиз ар бир жараныбыздын мүмкүн болсо жогорку турган жетекчилерден тартып катардагы жарандардан сиздин деле болсо керек баягы үй бүлөлүк зорду зомбулук маселесин айткым келет. Тилекке каршы
бул боюнча укук бузуулар кодекси боюнча айтканда ушул учур бизде көп катталып калат. Бул улуу үй бүлөлүк зомбулук деп укук бузуулар жөнүндө кодекстин 70-беренесинде белгиленген. Бул статья менен бизге келген сот актылары тилекке каршы жылдан жылга көп болуп атат. Бул мындай айтканда коркунучтуу, бир уккан адам коркунучтуу болушу мүмкүн, бирок буга чейин бизде мындай биздин менталитетте, биздин шартта мындай кайрылбашчу деп ойлоп калам да. Анан элдин сабаттуулугу, мамлекетибиздин баягы укуктук жактан ишке ашырып жаткан саясаттын аркасында ушундай катталып кайрылгандардын эсебинен деп ойлойм. Бир жагынан буга тилекке каршы мына данныйларды айтып өтсөм, 2024 жылдын ичинде ошол Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинин боюнча жалпы 60 сот актысы келип түшкөн болсо, анын ичинен ошол 70-берене ылайык үй бүлөлүк зор зомбулук боюнча 32 сот актысы катталган. Ал эми 2025 жылдын ушул күнүнө карата биздин кадам жарыяны боюнча пробация органына укук бузуулар кодекси боюнча 90 сот актысы келип түшкөн болсо, анын ичинен 50 сот актысы ушул 70-берене үй бүлөлүк зор зомбулук боюнча дагы келип атат да. Ошол жылдан жылга бул жылга салыштырганда өсүү темпи байкалып атат. Бул мен ойлойм, баягы коомдо бир аялдарды карата зордуу зомбулук күчөгөн деп айта албайм. Ошол аялдарыбыздын мындай атканда жарык мындай ачыкка чыгып, өзүнүн укугун коргоп, ошол укук коргоо органдарына билдирүү ишеними арткандыктан деп ойлойм. Өзүңүзгө да мен менен макул болсоңуз керек деп ойлойм. Башка көрөрмандар деле бул мезгилдерге чейин баягы айтсак уят болот деген сыяктуу ойдордо болгон да. Анан акыркы мезгилде сабаттуулуктун артынан кайрылган ошону эле деп ойлойм. Бирок үй бүлөлүк зор зомбулук десе эле көп эле баягы элестетип албаш керек. Мындай айгаттуу зомбулук, башкача катуу зомбулук деп эмес. Анда жөнөкөй эле чыр-чатактарды эле тилекке каршы ушул каттайбыз, катталат экен. Бул жерде ички иштер органдары каттайт, каттап тийиштүү деңгээлде анан сотко жөнөтөт. Мурда кош көңүлдүү кылып коюп үй бүлөлүк чыр-чатак кайра эле жарашып аласыңар десе, азыр өзүңүз билесиз, заман башка, сөзсүз мындай реакция кылыш керек ар бир жооптуу кызматкер. Ошонун жыйынтыктары деп ойлойм. Илайым бул көрсөткүч жакшылык болсун. Анан сөзүмдүн акырында сиздерди, сиздин коллективибизди, жалпы жумуа журтубузду келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, жаңы жылдар менен куттуктайм. Жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун. Ар бир үй бүлөдө тынчтык, аманчылык болсун. Мындай кокустан, ушул башка жолдор менен кылмыш жолуна барган жарандарыбыз жок болсун дайым. Ийгиликтер болсун. Рахмат, Азол Жанбаев. Эми мына сиздин акыркы айткандарыңыз боюнча, мына бүгүнкү күндө үй бүлөлүк зордук зомбулук статьясы боюнча биз жана маегибизде айткандай ошол статья менен соттолгон жарандын портрети бизге мына мурдун кесип кеткен, өлтүрүп койгон учурлар көп болуп атат да Кыргызстандачы. Ушул учурларда гана коомчулукка чыгып атат да. Башка учурларда колун сындырган, бутун сындырган, тепкилеп көгөртүп койгон учурда биздин баягы элибиздин менталитети ортодо балдар бар, үй бүлө бузулбасын деген менен жаап жашырып келебиз. Анан өзгөчө жана мыкаачылык учурларда ал коомчулукка чыгып резонанс туудуруп, анан биз ошондон улам ошол үй бүлөлүк зордук зомбулук статьясындагы биз жалаң ошондой мыкаач катары кабыл алып калганбыз да. Бирок анын ичинде ошол эле статья менен бир топ жеңил учурларда дагы ошол статья менен соттолуп кетип учурлары бар деп айтып атасыз. Бул дагы ошол неге ошо бул биздин чөлкөмдөрдө, биздин аймактарда бул өзүңүз билесиз, кылмыш жазык кодекси, анан укук бузуулар жөнүндө кодекс бар. Көбүрөөк биздин аймактарда ошол укук бузуулар кодексиде бул мындай айтканда бул кылмыш болуп эсептелинбейт. Майда мындай чыр-чатактар, айтышуулар мындай айтканда ошондой эле катталат. Бул өтө бир
коркунуч жок. Негизи пробацияны колдонуу абдан маанилүү экендигин түшүндүк. Мына эгер ошолдой кылмыш кылган жаран болсо, ал өзүнүн ошол тагдырына ушундай бир балта чаап аткан болсо, мамлекет дагы аны биротоло балталап салбай, аны кайрадан ошол оңолуу жолуна салып, ага дагы бир коомго кайтып келүүгө, оңолууга дагы мүмкүнчүлүк берип жаткандыгы Эң туура. Эгер ушул мына аз маектерибиздин жыйынтыгы менен ошону айтпаса эң туура. Ооба, эң туура. Анда эмесе сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз, Ажылжан Мулаевич. Сизге дагы ишиңиздерде ийгиликтерди каалайбыз. Жаңы жылыңыздар жакшылыктын жылы болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү маселе берүүсү соңуна чыкты. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.